Күн экен десем, айга окшойт, күйүгүм го десем, таңга окшойт. Коррупционерлер дегениң коркутуп жеген жанга окшойт, камаса деле бүтпөгөн кара туман чаңга окшойт. Эскертүү берип, бийлигиң эстерине салды окшойт, токотпосторго акыры токмокту колго алды окшойт. Тоскоолдук кылган ортодо тоо асканы жарды окшойт, каралар тобун жок кылып, калкына кулач жайды окшойт. Бирок чычалап кээ бир сөздөргө чындыктан дагы тайды окшойт, каяша кылган бүт жанды каматып, торго салды окшойт. Абакка кирип чыкпаган азыр аз эле кыргыз калды окшойт. Азыр атылбай калган мылтыктай асылдар калдың унчукпай, акырдан жеген жем үчүн акындар калдың унчукпай, байырлап элчи кызматын баатырлар калдың унчукпай, жан дүйнөсү мандатка жакындар калдың унчукпай. Жогорку Кеңеш, хоп, майли, кантип иштеп жүрүшөт капаска түшкөн чымчыктай? Жүгүрүп жүрөт ажообуз, жатып алып, ичип жеп тоскоолдук кылдык канчообуз. Опкоктун баары жоголуп, коркоктун баары жоголуп, чоңдорубуз оңолуп, ойлорубуз оңолуп, жолдорубуз оңолуп, ийгилик болсун байкообуз. Ток этер жерин айтканда, кудайга жетет каргыштар, кудайга жетет алкообуз. Жетчүлөргө жете турган сөз болду окшойт.